Саламатсыздарбы, достор. Мен азыркы учурда Турциянын Анталия шаарындамын. Биз бул жерге семинарга келдик. Дүйнөлүк деңгээлдеги чоң лидерлерден билим алып жатабыз. Семинардын бүгүн 3-күнү. Мага аябагандай жагып атат. Достор, мындай семинарларга сөзсүз түрдө катышыш керек. Кийинки жолу биз марттын 7-си күнү кайра эле Анталияга келебиз. Андыктан биз менен биргеликте келүүнү каалагандар бизге жазыңыздар, биздин команда менен кошо бүтөрүңүздөр. Өтө сонун өзүңдү өнүктүрүү боюнча билимдерди алып кетебиз. Баарыңыздарга рахмат. Достор, семинардын 2-чи күнү. Биздин командадагы жаш семейный пара Карыбекова Шахра ассистент менеджер жолдошу менен 1-чи жолу ушундай семинарга келип отурат. Өзүңөрдүн бир мындай ички дүйнөңөр менен бир бөлүшө кетсеңер. Биринчиден саламатсыңарбы? Биз бул семинарга 1-чи жолу келдик, семейный элчиэме көз келдик. Семинар жакты, биринчиден аура бияк жакшы, аурасы жакты, адамдын бардыгына билим берүүгө жана алдына койгон максаттар, темалар бардык нерсе жакты. Кишини кабыл алып, Кудай каласа мындан кийин дальше бул менен кетебиз деп. Рахмат. Курсан. Шахра. Салам алейкум, достор. Мен Карыбекова Шахра, компанияда азыркы менеджер. Мен биринчи жолу мындай үлкен семинарда болсам, мага аябай жакты. Кудай кааласа биз жолдошу менен кош келдик. Мындан ары огромный команда менен келебиз деген чоң мечта койдум. Азаматсыңар, бактылуу болгула. Кудай кааласа кийинкиде команда менен. Достор, бул семинардын азыр бизде 3-чү күндүн 2-чи бөлүгү башталат. Мына Сапарбаева Миргүл, мындай семинарда кандай өзүңүздү эмне алып атасыз? Биринчи жолу болду, кайсы жерде жүрөсүз? Бир өзүңүздүн сезимдериңиз менен бөлүшө кетсеңиз. Салам, достор. Мен ушундай үлкен семинарга 1-чи жолу катышып отурам. Мындай семинарды биз өзүбүздүн мындай сөзүбүз менен айта албайбыз. Бул жерге только келип көрүш керек. Келгенде гана ошондо кандай сезим, кандай сонун бул жердеги жашоону ушул forever'де кандай жашоо биздин алдыбызда күтүп турарын ушул жерге келип гана көрө алат экенбиз. Бул эң сонун жашообуздагы эң сонун нерсе деп билем. Баардыгыңыздарды